Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн шаардын абасы салкын, сонун району болуп эсептелген юго востокто жайгашкан төрт кабаттуу домдун төртүнчү кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү даяр квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Сонун квартира экен, ремонту жакшы, келесиздер, жашайсыздар. Мына, туугандар, ушул төрт кабаттуу домдо сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Адреси болсо Насыридин Исанов 17, сериясы 103, туугандар. Анан мына домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири, баардык условиялары бар экен, кеңири экен. Юго востокко киргениңиздерде мына Насыридин Исанов көчөсүнүн боюнда, оң тарапта жайгашкан Россия заправкасын билесиздер. Ошол заправканын бет маңдайында, төрт кабаттуу домдун ортоңку подъездинде, төртүнчү кабатында сатылуучу квартирабыз жайгашкан, туугандар. Анан жакшы жери, бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, Карла Маркс мектеби, мына жака жүрсөңүздөр, частный садиги, бул жакта заправка, бүт баардыгы бар. Айттым, сатылуучу квартирабыз ортоңку подъездде, төртүнчү кабатта болуп калат. Серия 103, төртүнчү кабат, үч бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 62 квадрат метр. Мына мына эшикти ачып кирип келе бересиздер, түз жүрүп келсеңиздер, мына бул биринчи бөлмөсү. Суу, свет, газ, отопление, баардыгы бар, туугандар. Жалпы аянты 62 квадрат метр, тех паспорту деле бар. Анан квартирабыз угловой эмес, ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Анан төртүнчү кабат болуп турат тура эле, бирок крышасы жабылган, эч кандай суу өтпөйт, туугандар. Бул ошондо квартирага кирип келгениңиздерде биринчи бөлмөсү болуп калат. Мына, анан, туугандар, угуп туруңуздар, мына баардык буюм-тайымдар сиздерге калтырылат, эч нерсе алып кетпейбиз деди. Келесиздер, жашайсыздар. Мына диван, стол, стул, телевизор, кондиционер, занавеска, баардыгы бар. Бул биринчи бөлмөсү. Мына жүрүп келсеңиздер, бул экинчи бөлмөсү, менимче, спальня окшойт. Сквозной, наркы тараптан, берки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Планировкасы ушундай, эми айтпасам деле билесиздер, туугандар. Бул ошондо дагы бир бөлмөсү, үчүнчү бөлмөсү. Баардык буюм тайым калат. Сатып аткан себеби, чоңоюп атат экен, туугандар. Жаңы домдон дом алып деди, ошол себептен сатып атабыз деди, туугандар. Эми сөзүнүн ачыгы ошондой. Анан болбосо эмнеге сатат экен деп баарыңыздарга эле кызык болот. Мен ачыгын сурап, сиздер үчүн айтып коюп атам. Ушундай. Мына кладовкасы, туугандар. Кладовка деле керек, полкалар менен экен. Керектүү буюм тайымыңыздарды коюп жашай бересиздер, кудай буюрса. Бул биринчи бөлмөсү, бул жак экинчи бөлмөсү, менин артымдагы кладовка. Бул болсо үчүнчү бөлмөсү, зал. Мына жакта балкону бар, азыр көргөзбөй эле кой деди, кийин көрүп кетесиздер. Буюм тайымдар бар экен. Мына прихожкалары деле кеңири. Солго буруласыздар, бул жагы кухнясы. Мына бул кухняда эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат, туугандар. Отопление, батарейкалар бар, стояктар жаңыланган. Эми, туугандар, стояктар жаңыланган, отопление, батарейкалар бар деп эмнеге айтып атам? Көбүнө кызык болот, келип кийин убара болуп, эй, жакпай калды деп жөндөн жөн эле убакыт кетирет. Ошол үчүн сиздерге ыңгайлуу болсун деп мен баардыгын көргөзүп атам. Мына, туугандар, ваннасы, баардыгы бар, жылтырап турат, таптаза болуп бар экен. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатылуучу үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Ээсине чалыңыздар, келиңиздер, маалымат алыңыздар. Ушундай сонун квартираны колдон чыгарбаңыздар. Локациясы өтө сонун, юго востокто, билесиздер, шаардын тынч, абасы таза болгон салкын райондордун бири, Ак Бууранын бою.